Астанада өтүп жаткан 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында Кыргызстандын Көкпар боюнча курамасы күмүш медальга ээ болду. Алар финалдык беттеште Казакстандын курамасына 5-4 эсебинде утулуп калды. Оюндун негизги бөлүгүндө командалар 4-4 эсеби менен тең чыгып, 10 мүнөттүк кошумча убакытта Казак курамасы салым салып жеңишке жетти. Беттеш учурунда чыр чыгып, оюн 15 мүнөттөй токтотулду. Бул жагдай улуттук спорттун күйөрмандары арасында кызуу талкуу жаратты. Анткен менен Кыргызстандын Көкпөрү боюнча курамасы Казакстандык каршылаштарын 14 эсебинде утуп чемпион болду. Бул оюн боюнча сиздин пикириңиз кандай? Комментарийге жаза кетиңиз.